Туугандар, 2020-жылкы Соната DN8 унаасы, эки көлөмдө машина, бензин, газ да коюлган. Машинанын абалы өтө жакшы, эч кандай вложениясы жок. Бул жактан өзүнүн штатный дискасында, дөңгөлөктөрү зимний экен. Повторитель, поворотник каралган. Ички абалдарын көрсөтүп өтөбүз. Обшивкалары таза, полный электропакет, анан мындай сонун шторкаларды коюп койгон. Кожасынын абалдары өтө жакшы, мультируль каралган. Бул жактан коробка управления кнопочный, эки зонада подогрев сиденья каралган, авто холд, андроид мониторлор коюлган. Баскан чакырымы 125 000 экен. Торпедалар таза, торпеданын үстүнө мындай сонун чехолдорду төшөп койгон. Алькантаринский, лобовойунда эч кандай трещиналар жок. Бул жактан спящий режим, полоса удержания, ручной электрический, газный управлениясы дагы бар экен. Арткы абалдарын көрсөтүп өтөбүз. Обшивкалары таза, арка сиденьянын абалдары өтө жакшы экен. Машина Авто Береке салонунда наличийде болот. Келсеңер, биз өзүбүз текшерип, машинаны бир сыйра полный проверка кылып, хозяин менен сүйлөшүп алып беребиз. 12 400 долларга чыгып атат.